Саламатсыз ба? Бүгүн азаттыкта акыркы жаңылыктарды сунуш кылабыз. Бириккен улуттар уюмунун баш катчысы Антонио Гутерриш бай мамлекеттерди аялуу өлкөлөргө коронавируска каршы күрөшүүдө кеминде 2 миллиард доллар жардам берүүгө чакырды. Орусия өкмөтү 27 марттан тартып чет өлкөлөр менен такай каттаган жана чартердик авиа каттамдарын токтотот. Дүйнөнүн түрдүү шаарларында музыканттар үйдө отурууга аргасыз болгон элдин көңүлүн алып, терезеден же балкондон концерт тартуулоодо. Дүйнөдө акыркы 3 суткада COVID-19 илдетине чалдыккандар 100 миң кишиге көбөйүп 480 миңден ашты. Оорудан азыркыга дейле 21,5 миң адам көз жумду. Айыгып чыккан 115 миңдей адамдын басымдуусу кытайлыктар. Италияда вирусту жуктургандар 75 миңге жетип, ооруга чалдыккандар боюнча Кытайдын көрсөткүчүнө жакындады. Коронавирус Кошмо Штаттарында ыкчамыраак жайылууда. Бул өлкөдө жаңы вирусту жуктургандардын жарымына жакыны же 33 миңден ашыгы Нью-Йорк штатында. Буга чейин өзгөчө абал киргизилген Вашингтон, Нью-Йорк, Калифорния жана Луизиана штаттарынын катарына шаршембиде Техас да кошулду. Шаршембиде Бириккен Улуттар Уюмунун баш катчысы Антонио Гутерриш бай мамлекеттерди дүйнөдөгү жакыр өлкөлөргө жардам берүү үчүн атайын фонд түзүп 2 миллиард доллар чогултууга чакырды. Баш катчы учурда чечкиндүү кадам зарыл экенин, болбосо коронавирус терең тамыр жайышы ыктымалдыгын белгиледи. The worst thing that could happen is to suppress the disease in the developed countries. Жаман айланып кетчү нерсе илдетти өнүккөн өлкөлөрдө басуу, бирок өнүгүп келаткан өлкөлөрдө өрттөй жалбыртап кетишине жол берүү. Ал жакта инфекция миллиондоп таралып, миллиондогон адам өлүп, мутация болуу коркунучу бар. Бул вирус кайра ушунчалык күч менен кайтып жада калса, жакында чыгып калар деген вакциналар аны токтото албай калат дегенди билдирет. Ошон үчүн өнүгүп келаткан өлкөлөрдү колдоо өнүккөн өлкөлөрдүн кызыкчылыгындагы иш. Антонио Гутерриш 2 миллиард доллар топтолсо, кел аткан 9 айда дүйнөдөгү аялуу деп эсептелген 40 өлкөгө бөлүнөрүн билдирди. Ал каражаттар менен Улуттар Уюму 6 нерсени ишке ашырууну көздөйт. Адамдардын маалымдуулугун арттыруу, вирустун таралуусун басаңдатуу, тесттен өткөрүүнү кеңейтүү, оор абалдагыларды бекер дарылоо, медициналык жана гуманитардык кызматкерлерди колдоо. Ооганстандын ички иштер министрлиги шаршембиде сиктердин ибадатканасында болгон жардыруудан 25 киши каза тапканын, дагы 10 чакты киши жарадар болгонун билдирди. Ислам мамлекети экстремисттик уюму кол салуунун артында турганын маалымдады. İçki İşler Ministerliği kaza tapkandardan tışkarı dağı 8 kişi jaradar bolgonun, barımtağa alıngan 80 kişi kutkarılganı bildirdi. Mekemenin ökülü Tarik Ariyan, Sikterdin başkaladığı ibadatkanasına kança joochu kol salganın taktagan jok, alardın bardığı jok kılınganın ile aytıp çektildi. Саат 7:00'de храм жактан жардыруунун үнү болду. Анын артынан аткылашуу башталды. Кийин тез жардам машинелер жарадар болгондор менен өлгөндөрдү алып кетип жатты. Жардыруу ушунчалык кубаттуу болгондуктан дүкөнүмдүн терезелери менен жаныбыздагы имараттар катуу силкинди. АКШнын мамлекеттик катчысы бир катар эл аралык укук коргоочу уюмдар кол салууну айыпташты. Кошмо Штаттар ондогон кишинин өмүрүн алып кеткен Ислам мамлекети террордук уюму мойнуна алган үрөй учурган кол салууну айыптайт. Ооган эле андай жоочулардан жана террордук ишмердиктен эркин жашоого татыктуу. Сихтердин Ооганстандагы жамаатына 300'гө жетпеген үй бүлө кирет. Аларды буга чейин да жихатчылар бутага алып келишкен. Кол салуу болгондон көп узабай Талибан кыймылы ал кыянаттыкка эч кандай тиешеси жоктугун билдирген. Ал арада Ооган өкмөтүнүн өкүлдөрү алдыңкы күндөрү талиптердин делегациясы менен жолугаары белгилүү болду. 25 мартта тараптар видеоконференция өткөргөндөн кийин Ооганстандын улуттук кеңешинин басма сөз катчысы Жавид Файзал Талибандын тобу жакынкы күндөрдө Ооган өкмөтү менен тикелей жолугушаарын, анда 31 мартка чейин 100 туткунду бошотуу тууралуу сөз болоорун твиттерге жазды. Анын айтымында Талибан туткундар өздөрү согушка аралашпайт деген кепилдик беришкенден кийин
туткундар гуманитардык негизде эркин кылынмакчы. Окуялардын мындай өнүгүшү АКШ менен талептер өткөн айдын этегинде кол койгон тынчтык келишиминин бир шартын ишке ашырууга, тактап айтканда, огандардын өз ара диалогун баштоого жол ачмакчы. Талибандын өкүлү Сухайл Шахин видеоконференциядан кийин Кабулдун четиндеги Баграм базасына делегация жөнөтүлөрүн Twitter аркылуу кабарлады. Видео жыйынга катышкан АКШнын Ауганстан боюнча чабарманы Залмай Халилзат тараптар туткундар 31 мартта кое бериле баштайт деп макулдашканы билдирди. Талибан камакта отурган 5000 кишиси чыгарылмайын, Кабул бийлиги менен диалогко барбай турганын эскертип келатат. Бирок Ауган президенти Ашраф Гани алгачкы баскычта 1,5 000 туткунду гана азат кылууга макул болгон. Халилзат коронавирустун жайылышы туткундарды бошотууну ыкчамдатууга түртүп жатканын белгиледи. Айнура Жекши кызы, Прага. 25 мартта жүздөгөн өзбекстандыктар өзбек казак жана өзбек кыргыз чек араларында топтолуп калды. Карантин коркунучунан улам Өзбекстан өз жарандарын кабыл албай койду. Буга Өзбекстандагы карантин борборлорунда орундун жетишсиздиги себеп болгон. Бул видео Казакстандын Маңгыстоо облусунан тартылган. Казакстан менен Өзбекстандын ортосундагы тажен өткөрмө бекети. Мына тамолдун алдында Өзбекстан кабылдамай койгон бир 400 жуук адам тур. Өзбекстандын азаматтары көбүнесе. Азыр мына өтөмүз деп акимчиликтин кызматкерлери чек арашылар менен бирге түшүндүрүү жумуштарын жүргүзүп атабыз. Азаттык менен байланышкан өзбекстандыктар берген маалыматка караганда, Казакстан менен Өзбекстандын ортосундагы Жибек жол өткөрмө бекетинде да жүздөгөн өзбекстандыктар чогулуп турат. Казак өзбек чек арасынан өтө албай тургандардын арасында Тажикстандын да 53 чакты жараны бар. Илтимас жардам берейле. Интернетке тараган дагы бир видеодо Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы маданият өткөрмө пунктундагы абал чагылдырылган. Мана Кыргызстан Кыргызстандын маданият өткөрмө бекетинде турабыз. Эртең менен келгенбиз. Азыр Өзбекстанга өтө албай 100 ашык Өзбекстандын жарандары турабыз. Жана ашык адам бар. Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы достук баж бекетиндеги абал тартылган дагы бир видео интернетке тарады. Мына азыр достук чек арасы турупбуз. Достук баж бекетинде Кыргызстан тарапта турабыз. Өзбекстан кабыл албай жатат. Өзбекстан тараптан Кыргызстандын жарандары чыгарылып жатыптыр. Бирок Өзбекстан өз жарандарын кабыл албай турат экен. Биз Кыргызстандын чек арачылары менен сүйлөшкөнүбүздө алар өзбекстандыктарды өткөрүүгө даяр экенин, бирок Өзбекстан кабыл албай жатканын айтышты. Ушуга бир чара көрүлүшүн сурайбыз. Ушул жерде 2-3 күндөн бери турабыз. Өзбекстан коронавирус коркунучунан улам чек араларын 16 мартта жапкан. Бул өлкө чек арада топтолуп калган жарандарын бөлүп-бөлүп кабыл алып жатат. Бирок өлкөдө карантин борборлорунда орун жетишсиздигинен бардык жарандарын дароо кабыл алууга чамасы жок экени айтылууда. Ушундай эле көрүнүш учурда Орус аэропорторунда орун алууда. Борбор Азия өлкөлөрүнөн чыккан эмгек мигранттары аэропортторду түнөшүүдө. Буга орусиялык иш берүүчүлөр Борбор Азиядан барган мигранттарды маяна төлөнбөгөн эс алууга чыгарганы себеп болду. Орусияда коронавирустун айынан көп мекемелер четинен жабылып баштады. Анда иштеген Борбор Азия өлкөлөрүнүн жарандары эрксизден үйлөрүнө кайтууга аргасыз болууда. Адрес Исаков, Азаттык. Сиз бүгүн Азаттыкта эл аралык жаңылыктарга ортоктош болуудасыз. Орусиянын өкмөтү 27 марттан тартып чет өлкөлөр менен такай каттаган жана чартердик авиа каттамдарын токтотот. Орусиянын жарандарын чет өлкөлөрдөн ташып келчү жана өкмөттүн өзүнчө чечими менен жүргүзүлгөн гана каттамдарга уруксаат берилет. Коронавирустун таралуусуна байланыштуу буга чейин Москва башка өлкөлөр менен катташууну токтотуп, чек араларындагы жаап келди. Ушул тапта айрым мамлекеттердин борборлору менен авиа каттам аткарылууда. Орусияда коронавирус жуктурганы аныкталгандар 840 жетти. Кырдаал курчуп кеткенине байланыштуу 22 апрелге белгиленген конституциялык референдум жылдырылды. Кел аткан апта Орусияда дем алыш деп жарыяланды. Бирок жумушчулардын айлыгы кесилбей турган болду. Москванын мэри Сергей Собянин башкалада эмки аптада көңүл ачуучу жайлар, анын ичинде ресторан, кафе, парктар иштебесин, диний жайларга баруу чектелерин эскертти. Украинада киши өлтүрүүгө шектелип, мурдагы тышкы иштер министри Леонид Кожара кармалды. Ички иштер министринин орун басары Антон Герашенко кармоо учурундагы сүрөттү Facebook'уна жарыялады. 22 февралга ооган түнү Интертелеканалынын мурдагы директору Сергей Старицкий Кожаранын үйүндө каза болгон. Адегенде экс-министрдин атына жазылган тапанча менен өзүн өзү өлтүрүшү ыктымал деп жатышкан. Кийинчерээк тергөө эксперименти жана экспертиза маркум өзүн өзү ата алмак эмес деген натыйжага келип, кылмыш иши атайын өлтүрүү беренесине өзгөртүлгөн.
шектүү алокуяны суицид катары мүнөздөдү. Кожара Виктор Януковичтин президенттик доорунда тышкы иштер министрлигин жетектеп, 2014 жылы майдан окуясынан кийин өкмөт менен кошо отставкага кетирилген. Коронавирус Косово бийлигин саясий кризиске дагы кептеди. Шаршембиде парламент ишеним көрсөтпөө жолу менен өкмөттү кызматтан кетирүүгө аргасыз кылды. 18 мартта президент Хашим Тачи республикага өзгөчө абал жарыялоону сунуштаган. Премьер-министр Альбин Курти дүрбөлөңдү күчөтөт деп андан баш тарткан жана президенттин сунушун колдогон ички иштер министрин дароо кызматтан алган. Ушундан соң февралдын башында куралган өкмөттө ажырым жаралган. Косовода коронавируска чалдыккандар 60'tan ашып, бирөө көз жумду. Мындай шартта өкмөткө ким келери азырынча белгисиз. Конституцияга ылайык 15 күндүн ичинде жаңы талапкер көрсөтүлгөчө азыркы премьердин командасы кызматтык милдеттерин аткарып турушат. Технология, медицина өнүгө элек доордо. Адамзаттын башынан эчен пандемия өткөн. Аны жеңүү дарыгерлердин эле эмес, баарыбыздын, анын ичинде маданий ишмерлердин дагы колунда. Париж, кечки саат 7. Стефан Сенешаль Батыринин терезесинен эле концерт коюуну 17 марттан бери адатка айланды. Тенор үндүү опера ырчысынын коңшусу болуу коронавирус 4 дубалга камаган адамдар үчүн кыйла эле көңүл жубатуу болсо керек. Анысыны дүйнөгө белгилүү West Side тарыхы мюзиклинен үзүндү хитти бекер угуу бактысы ар кимге эле туш келе бербейт эмеспи? Үйдүн коменданты чоочундарга тыюу салгандыктан кабарчылар Сенешалдын үйүнө кире алышкан жок. Өнөрпоздун батириндеги видеону анын коңшусу тартып берди. Мен дарыгер эмесмин, мен баатыр эмесмин, ооруканада да иштебейм. Колуман келгени ырдоо, аз болсо да көңүлгө шаттык тартуулоо. Биз үйгө камалгандан тарта эле терезени ачып коңшуларыма ырдап берүүнү чечтим. Көп болбосо да кыйла күн дүкөнгө барбай тургандай кылып азык-түлүктү ырчы камдап алган. Үйдө отургула деп баарына айтаарым ушул дейт ал. Ал эми израилдик саксофонистка Ярден Клейман жана анын музыкант достору дүйшөмбүдө Тель-Авивдеги бир нече кабат үйдүн үстүнө чыгып өнөрлөрүн тартуулашты. Концерт шаар бийлигинин жардамы менен уюштурулган. Эгер сизде дагы мына ушундай кызыктуу видео бар болсо же тартып калсаңыз, Али Токтоконовдун Instagram барагына кат жазып салып жибериңиз. Өз убагында так маалымат алгыңыз келсе азаттыкты көрүңүз, azattik.org сайтына кириңиз. Аманчылыкта жолугалы.